Çakırılgan birinci yıldır kurultaydan delegatların şaylı üçün çoğulu. El бийликтин башкы булагы ал эми элдик курултай коомдук өкүлчүлүктүү жыйын. Ал кеңешүүчү, байкоочу орган катары коомдун өнүгүү багыттары боюнча сунуштамаларды берет. Бул тууралуу конституцияда белгиленген. Элдик курултайды чакыруунун эң негизги максаты да ушу: эл бийлигин, демократияны бекемдөө. Сиз мени добуш берсин, бул курултай деген добуш менен чечилет. Мамлекет башчынын жарлыгына ылайык элдик курултай 25 ноябрга чакыртылган. Ал эми 5 ноябрда 7 облуста, Бишкек жана Ош шаарларында жергиликтүү курултайлар өтүп, делегаттар шайланды. Алар 25-нде өтүүчү чоң курултайда делегат болушат. Жергиликтүү халктан шайланып барып аткандан кийин биз суу маселеси, ушу насосторду айтылды деп атабыз, 2 насос 2 фермага себеп деген көп жерлерибиз азыр суусуз. Кайрак жерлер айланып барат. Балдардын жанагы реабилитационный центрді ашыш керек деген сунуш киргиздим. Себеп дегенде мен өзүм балам как аутист болгон үчүн мен бул көйгөйдү жакшы түшүнөм. Бул жыйынга таңдоо менен келдим. Мага жакканы чыныгы таңдоо болду. Добуш менен ар бир адамдын койгон маселесин кунт коюшуп таңдап алышты. Президенттин 2022 жылдын 15 августундагы жарлыгына ылайык чакырылган элдик курултайдын курамы 1074 делегаттан турат. Анын ичинде административдик аймактык бирдиктерден 1036 делегат, чет өлкөдөгү эмгек мигранттарынан 28 делегат, конфессиялык коомчулуктардан 10 делегат. Ал эми административдик аймактык бирдиктерден делегаттардын шайланып келүүсүнө төмөнкүдөй квота каралган. 452 айыл аймактарынан ар биринен 2-ден. 904 делегат. Облыстук маанидеги 12 шаардын ар биринен 2-ден жана райондук маанидеги 18 шаардын ар биринен 1-ден 42 делегат. Бишкек шаарынан 60 жана Ош шаарынан 30, 90 делегат. Жергиликтүү жыйында биринчи элдик курултайда талкууга коюла турган актуалдуу маселелерди гана аныктабастан, ар бир райондон катчыларды тандоо, делегаттардын санын жана курултайдын жобосун бекитүү милдети коюлган. Элдик жыйын ачык талкуу форматында өтүп, анын жүрүшүндө көптөгөн талаш тартыштар дагы жаралды. Чоңураак маселелерди койсок деп айтып кетер элем. Дал ушундай ачык талкуу катышуучулардын ар биринин пикири эске алынганынан кабар берет. Татыктуу делегат тандоо жоопкерчиликтүү, дейт Жалал Абад шаарындагы жергиликтүү курултайдын делегаттары. Алар 147 талапкердин ичинен экөөнү биринчи элдик курултайга делегат кылып тандашты. Мисалы, детсад, жанагы спорт площадка, анан кийин мектептер, ушулардын баардыгын жогору жакка алып барып туруп, 25 ноябрда Куда кааласа тиешелүү жерлерге маселенин кабыргасынан коебуз. Алардын аткарылышын көзөмөлдөп, элге кайра келип туруп жообун беребиз. Эч мындай дежур пежур болгон жок. Карапайым элдер шайлады, өкмөттөн кысым болгон жок. 10 делегаттан 2 адам шайланды. Жакшы, добуш менен. Ага чейинки биринчи этапта кварталдык, айылдык жыйындар, элдик чогулуштар өткөн. Паткен облусунда 275 жыйын, Жалал Абадда 491, Ысык Көлдө 228, Нарында 376, Таласта 138, Ош облусунда 537, Чүй облусунда 674, Бишкек шаарында 93. Жалпы өлкөнүн аймагы боюнча 2839 жыйын өткөрүлгөн. Элдик курултайдын делегаттары бир жылдык мөөнөткө шайланат. Алар курултайдын төрагасын, орун басарларын, катчысын, аксакалдар кеңешин шайлайт. Элдик курултайдын аксакалдар кеңеши элдик курултайдын жумушчу органы болуп саналат. Ал элдик курултайдын жыйналыштарынын ортосундагы тыныгууларда элдик курултайдын ыйгарым укуктарын жүзөгө ашырат жана кезектеги элдик курултайдын күн тартибине келип түшкөн сунуштарды чогултат жана жайылтат деп жазылган жоодо. Демократия орногон өлкөдө өлкө башчылары ошол элге өзү отчет бериш керек, өзүнүн иштеген иши боюнча. Мисалы, ошол аткаруу бийлиги отчет бериш керек, сот бийлиги отчет бериш керек, жогорку кеңеш өзүнүн алган мыйзамдары боюнча иштеген иштеп аткан мыйзамдары боюнча отчет бериш керек. Андай 30 жылдын ичинде болгон жок. Эл бийлиги качан курултай орногондо гана орношу мүмкүн. Экинчи этапта жергиликтүү курултайларга шайланган делегаттар жалпы элдик курултайды өткөрүүнүн тартибин аныктап, өз аймагынан делегаттардын тизмесин беришет. Курултай ачык айкын өттү, өтө жакшы. Курултайга катышкан делегаттардын дагы маанайлары жакшы. Бүт өз пикирлерин ачык айтты. Чоң-чоң маселелерди Куда кааласа талкууладык. Шаардын көйгөйлөрү болгон биринчи маселе суу.
bu şardık meriyaga da koyuldu. Şu Cizmerki kandidaturasını koydular, sonra montası. Montasından hazır ekosu çıktı, bu tura seçim oldu. Bunda eskında tuğgan, suğan yok şu. El şayladı, osulordu. Talaş туудурган маселе курултайга делегаттардын квотасы жөнүндө болду. Республикалык курултайга дежурлар тандалып калуусуна жол берилбеши керектигин президент так эскерткен. Мындан улам делегаттарды шайлоого кылдат мамиле жасалды. Өлкөнүн булуң бурчунан ар бир айыл өкмөттөн келген делегаттар ошол аймактын орчундуу көйгөйүн көтөрүп, аны чечүү жолун түздөн-түз аткаруу бийлигине сунушташат. Курултайдын регламентин бекиттик, курултайдын өзүнүн логотипин бекиттик, тамгасын, анан жети областты кыдырып чыкканга ошо 4-5 кишини бекиттик. Күн тартибинде ошо биздин президентибиз кайрылуу жасайт. Андан кийин жети област, 40 район, 452 айыл өкмөттөн келген делегаттар көйгөйлөрүн көтөрүшөт, сунуштарын беришет. Курултайдын максаты мамлекет башчынын эл менен түз байланышуусу. Биринчи элдик курултайда делегаттардын суроолору каттоого алынып, жалпыга маалымдоо каражаттар аркылуу коомчулукка жарыяланат. Уюштуруу боюнча комитеттин төрагасы Сүйүнбек Касманбетов элдик курултайдын идеологиялык мааниси да чоң экендигин белгилеген. Президент дагы, курултайдын концепциясы дагы бул кыргыз мамлекетине президент менен элдин түз баарлашуусу ар бир айылдын өкүлү менен байланышып атат президент. Мурдагыдай дежур залдын жарымын экстер менен чогултуп албайбыз. Ар бир айылдан гарантированно 2 делегат шайланып келип атат. Курултайдын тарыхы терең, монгол жана түрк элдеринин тарыхы жыйыны. Анда мамлекет үчүн эң маанилүү маселелер чечилген. Кыргызстан эгемендүүлүккө ээ болгондон кийин да ар кандай маанидеги курултай өткөрүү аракеттери болгон. Бирок алар эл үмүтүн актай алган жок. Бул жолку элдик курултайдын макамы мыйзам менен аныкталды. Бул мыйзамды эл бийлигинин бир жаңы ошо эл бийлигин орнотууга жасалып аткан бир жаңы кадамдар болот. Келечекте өзү курултай институту орногондо биз көчөдө кыйкырган нерселердин баары калыш керек, митингдер калыш керек, ачарчылык жарыялаган жанагы батыштан келген каяктагы биздин ата бабалардын тарыхта болбогон бир эл бускан бир салттардын баары токтоп, эгерде мамлекеттик деңгээлде маселелер болсо, бир жылда бир жолу ошо курултайдын делегаттары келип, талкуулап ошону бир чечим кабыл алып, анан тиешелүү бийлик органдарына ошол жиберилип туруш керек. Биринчи элдик курултай 25 ноябрда Бишкекте өтөт. Элдик курултай элдин үнү. Элдик курултайдын максаты өлкөнү өргө тарта турган же чечилбей жаткан талылуу маселелерди, ички жана тышкы саясаттагы оош кыйыш жагдайларды чогуу талкуулап, аны элдин кызыкчылыгы үчүн чечип берүү. Бактыгүл Султанбек кызы, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо, 24 Жумагайрык.